Саламатсыңарбы, сүйүктүү мекендештер! Силер менен Гүлзада эжекеңер. WhatsApp, Instagram, Facebook жана YouTube каналында чогуу иш алып барабыз. Албетте, Кыргыз тили долбоору менен чогуу. Быйыл тоолор жылы болгондуктан, «Тоолор, мени кучактагыла» деген ыр менен баштайын деп турам. Кеткем жолдун узак жагына, келдим, көпкө узатпагыла. Жыгылтканы турат бир ыза. Тоолор, мени кучактагыла, тоолор, мени кучактагыла. Карегиме конгон элеси каран турат мага ким өзү? Тозуп кеттим көңүл чөккөндөн. Тоолор, мени жөлөгүлөчү, тоолор, мени жөлөгүлөчү. Жабыркатты жалган кебине жакшы деген бирөө эмне? Силер гана өзгөрбөйсүңөр. Тоолор, мени сүйөм дегиле, тоолор, мени сүйөм дегиле. Торгой болуп сайрап сагына, кайыл болуп келдим баарына. Төрүңөргө чыктым бой таштап. Тоолор, мени кучактагыла, тоолор, мени кучактагыла. Сонун ыр бекен? Анда жакшы калгыла, көрүшкөнчө! Тоолор темасы түгөнгүз. Силер менен Гүлзада эжекеңер болду. Убакыттан уттурбайлы, эмкиде кайрадан тоолор темасын улантабыз.